خشم أغلالنا فحيا إلى الأسقان فهم مقمحون كفونا هذا صدق الله مولانا زين وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين الله Kırız yeri, kırız şamşarı, kırız mıntığı, kırız komuzu. Урматты сабандаштар, Кудайга шүгүр. Азыркы учурда биздин мекендештерибиз спорттун ар кайсы түрлөрү менен айыл аралык ийгиликтерди жаратып жатышат. Кече Нур Султан шаарында күрөш боюнча дүйнөлүк чемпионатта балбан кызыбыз Айсулуу Тыныбекова Эгемен Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу күрөш боюнча алтын медалды жеңип алды. Дүйнөлүк аренада Кыргызстандын жереги дагы бир жолу желбиреди. Баарыңыздарды Кыргызстанга сыймык тартуулаган ушул жеңиш менен куттуктайм. Урматтуу мекендештерим, айкөл мына сатабыз жер деген кут дарыган Талас жеринде биринчи республикалык көчмөндөр оюндарын өткөрүп аны жыйынтыктап турабыз. Бүгүн кыргыз элин билимдиги бир эл бир журт экенин даңазалап тарыхый жөрөлгөнү жаңыртып улантып жатабыз. Мындан ары сапары жалпы жергебизде улана турган ушул саамалыктын башаты менен чын дилимден куттуктайм. Кымбаттуу коноктор, сиздердин мейман дос кыргыз жергесинде Айкөл Манастын ыйык журтунда Чыңгыз Айтматтын ата конушунда кучагы жайып тосуп алганыңызга чексиз кубанычтабыз. Урматтуу мекендештерим, кадырлуу коноктор, былтыр Ысык Көлдүн боюнда өткөн үчүнчү дүйнөлүк көчмөндөр оюндары эл аралык резонанс жаратты. Дүйнөлүк коомчулук көчмөндөр оюндарын кыргыз элинин жалпы адамзаттык цивилизацияга кошкон чоң салымы деп баалады. Төртүнчү дүйнөлүк көчмөндөр оюндары келерки жылы Түркияда өтөт. Биз боордос Түркиянын элине урматтуу Режеп Тайып Эрдоган мырзага оюндарды ийгиликтүү өткөрүүнү каалайбыз. Дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын келечеги кең, ар кайсы өлкөлөрдө өткөнү жакшы көрүнүш.
анын миссиясы элдер менен маданиятты жакындаштыруу, спорт аркылуу диалогду күчөтүү, толеранттуулукка жана гуманизмге чакыруу. Көчмөн оюндары бүгүн дүйнөлүк руханий энчиге айланып отурганы бизди кубандырат. Кыргыз жергесинен башталган көчмөн духу дүйнөлүк сапарын улантат. Биз муну менен сыймыктанабыз. Кадырлуу халайык журтум, көптөгөн мекендештерибиз дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын дайыма Кыргызстанда өткөрүү жөнүндө ойлорун билдиришкен. Албетте, бул жагдайды эске алдык. Ошондуктан мындан ары республикалык көчмөндөр оюндары өлкөбүздүн ар кайсы дубандарында өткөрүп турууну чечтик. Биринчи республика көчмөндөр оюндары Айкөл Манас атабыздын ордосунда элдин биримдигин, мамлекеттүүлүктүн башаты болгон так ушул касиеттүү Талас жергесинде башталды. Мындан ары эстафета башка областтарга берилет. Буйруса баардык дубандарда кезек-кезеги менен республикалык оюндар өтөт. Урматтуу көчмөндөр оюндарынын катышуучулары, бул оюндардын түпкү максаты байыркы элибиздин тарыхына, маданиятына, салт-санасына урмат көрсөтүү, ата бабалардын жолунлап алардын элесине таазим этүү. Азыркы мезгилде өлкөбүздүн өнөктүрү үчүн өз тарыхыбызга таянып, андан руханий азык, жаратмандык энергия алуу, дүйнөлүк тарыхтын ажырагас бөлүгү болгон көчмөн маданиятын, көчмөн цивилизациясын, дүйнөлүк руханий казынасына кошкон салымын эстетүү, аларды жаңыртуу. Көчмөндөр цивилизациясы түптөгөн көчмөн маданиятын алып жүрүүчү байыркы элдин бир экенибизди даңазалоо. Урматтуу мекендештерим, көчмөн дүйнө таанымы жараткан менен жакын болууга, адам менен табияттын биримдигине, коомдук гармонияда жашоого негизделген. Кылымдарды карыткан бул элдик философия найзанын учунда, кылычтын мизинде, тарыхтын тайгак жолунда сыналган кыргыз элинин башкы байлыгы. Карт тарыхтын бүктөмүндө жоголуп кетпей, өзүнүн руху, маданияты, көчмөн салты менен ушул мезгилге жеткен улуу журттун, кыргыздын феноменин жаратты. Ушул салтты тутунган кыргыз эли жалпы адамзаттын маданий казынасына өзгөчө салым кошту. Дүйнөдө теңдеши жок улуу дастанды Манас эпосун жараткан эл болдук. Манас эпосун Бириккен Улуттар Уюму кыргыз элинин гана эмес, бүткүл адамзаттын руханий жана тарыхый маданий дөөлөтүнүн бир бөлүгү катары тааныды. Бул кыргыз элинин ички дүйнөсүнө, кемеңгердигине жана орошон талантына берилген жогорку баа. Буга чейин бир да элдин, бир да улуттун көркөм бермети мындай баага арзыган эмес. Көчмөн оюндары, Манас оюндары менен деген ат менен ат алышка кеткен кыргыздын көнө оюндарынан башталат. Манас бабабыздан бери келе жаткан улуттук салт улантат. Бул оюндар спортту, сергек жашоону гана эмес, эл биримдигин, тынчтыкты, табият менен гармониялуу жашоону даңазалайт. Ошондуктан Талас, Манас ордудо көрсөтүлгөн оюндар бул кыргыздын кан жанына сиңген руханий баалдыктар жана дөөлөттөр. Бүгүнкү майрам Манас эпосундагыдай эле кара күчтүн гана эмес, өнөрлүү адамдардын да, улуттук маданияттын да майрамы. Өлкөбүздүн жети дубанынан жүздөгөн таланттуу өнөрлүү адамдарыбыз келди. Жогоруда айтылганды негиз кылып, биз бүгүн өз тарыхыбызды, маданиятыбызды, каада салтыбызды кайра жандандырып, бабалардын улуу жолун улантып жатабыз десек болот. Кудай буйруса, республика көчмөндөр оюндары улуттук биримдигибизди силеткен бир эл, бир жут экенибизди жаркы салтанаты болот. Дүйнө коомчулук кызыгып көргөн оюндарга айланат. Биз дүйнөгө уникалдуу маданиятыбызды жайылтып, кеңири көрсөтөбүз.
Урматтуу замандаштар, Кудайга шүгүр. Азыркы учурда биздин мекендештерибиз спорттун ар кайсы түрлөрү менен айыл аралык ийгиликтерди жаратып жатышат. Кече Нур Султан шаарында күрөш боюнча дүйнөлүк чемпионатта балбан кызыбыз Айсулуу Тыныбекова Эгемен Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу күрөш боюнча алтын медалды жеңип алды. Дүйнөлүк аренада Кыргызстандын жереги дагы бир жолу желбиреди. Баарыңыздарды Кыргызстанга сыймык тартуулаган ушул жеңиш менен куттуктайм. Айсулуу кызыбызга чын ден соолук, бакыт таалай. Келе жаткан Токио Олимпиадасында ийгиликтерди каалайбыз. Урматтуу мекендештерим, биздин коомдун эң ыйык дөөлөтү бул ата журттун азаттыгы, көз карандысыздыгы, элибиздин эркиндиги, улуттун биримдиги, ынтымагы, жерибиздин бүтүндүгү. Биз бул улуу сөздү Манас бабабыздын руху жашаган, эл биримдигине башаты болгон касиеттүү талашта Манас атабыздын ыйык ордосунда сыймыктануу менен айтабыз. Талас кыргыз элинин биримдигин, ынтымагынын, мамлекеттүүлүгүнүн символу. 1995 жылы Таласта Манас эпосунун миң жылдыгы болгон. Мына бүгүл да ыйык Талас жергесинде Манас деп ураан чакырып, жети дубан чогулуп, бир туунун алдында чогулуп олтурабыз. Манас бабабыз калтырып кеткен улуу биримдик осуяты бүгүн да актуалдуу. Манас атабыз жердеген кен Таласта Кадырман журтунун алдында чыгып, Манас оюндарында азалап, бир билек болуп түрүлүп, бир муштун болуп түйүлүп, биримдикте болууга чакырам. Манас атабыз урпактар деген наамга татыктуу бололу. Ынтымак бекем, намысы бийик, руху күчтүү журт бололу. Элибизде ар дайым аманчылык, жергебизде дайыма тынчылык болсун. Сүйүктүү Кыргызстаныбызды жараткан Кудайым өзү колдосун. Рахмат сиздерге. Белим калган бекчейип бара албайт го энекем. О, энеке, тирегим. Бир өнө. Балекетиң алайын. Түшүрбө. Айылбас болуп өмүрдү. Айлан сагыз я болма. Дилбимисина байла, өпөтур вас мол тур.